Ар качандан бир качан айылдын адамы зор экен. Айдынан азып алган соң кийин башын көккө жейсе дагы садак эле жигит оор экен. Бул Кудайдын кылган иши экен. Мен какаңда турганда кебезбей кечилдин каны Коңурбай. Байкачың, арамың кайсы киши экен? Эй, азып кетсе кеп уккан бул адамдын көргөн түшү экен, атаңдын көрү дүнүйө деп ошондой деген соң. Буга арнап аткан каканды кандай киши туш кылат? Бу кайран шердин көөнүн сыйлып кандай орой кишиге кеп кылат? Ушул кезде береки орой куял кеби бар, ушу чубак өңдү мент кылат, окуй албам, чара жок. Кайран башым курман болуп куркурап, көргө башым кирбесе, адакем гана сага бала жок деп айкөлман мазмунун айтып, ошол кезде береки чубай окунуп, тулпарларды токунуп, өзүн көргөн төрт ойрон эми чыгып жол жүрдү. Ат аябай мол жүрдү, аябастан жол жүрдү. Эрендер кайдан аянда, күн күрбө күн бата тал чокуңу таянды. Мына тал чоку деген бар экен, курдай бетин көргөзбө. Тал чокуну карасаң, бөксөсүндө бөрү бар, адырында аркара бар, тектиринде теке бар, буйгатында бугу бар, жоон жеринде жолборс бар, адырында аюу бар. Аябаган жер экен, бүткүл жерде каймандар мекен кылган чебе экен. Тал чоку дер экен, каттабадан барбаган, курдай бетин көргөзбө. Тегереги бек экен, кыясы кыйбаттар экен. Өзүң көргөн тал чоку деген бар экен. Ошо тал чокунун бөрөк таш, бөрөк ташка барганда атаңдын көрү дүнүйө, үстүнө жонжоруң уя салыптыр, тегерегин ышкырып ажыдар курчап алыптыр. Ажылдарды көргөндө Алмамбет менен Чубагы атам кеп сүйлөбөй, тил айтпай, экөө тилден калды эле. Ошондон намаз кабылган атаңдын көрү дүнүйө, асмандан түшкөн алты куш, кылычтын аймактысы, намаз алган сулпукор батырдын жоюн кушундай, шилтегенде өрт кетет, шиберге койсо өрт кетет. Мына ошондо сулпукорду сууруп, батыр ошол кезде камынып, арсыландай чамынып, айбатты салды эле. Мыназдын чын кайратын көргөндө капталындагы карачар, ошол кезде жолборс бар, батырдын жаралынган мындай жан эркек жалды көргөндө ажыдар качып чачылып, Алмамбет менен Чубактын умаштай көзүң ачылса, ошондо кара ташта катын бар. Катын тиктеп караса, ошондо үч адамдын аты бар. Оболу ким ашкан? Сулкар Искендер найым бир ашкан, андан кийин ким ашкан? Атаңдын көр дүнүйө, ошол кезде Сулайман сурак алам деп, ошол кезде бир ашкан. Андан бөлөк Тогөккен энген жети тагында батыр Маназгандын аты бар. Андан бөлөк жандарың аташка чийилгени жок экен. Ошол кезде эрендер жерден кыйгаштап, батыр Манас жол баштап, эрендер кайдан аянды, күн күн бата күн 2 күн жол жүрүп, ошо тал чокунун үстүнөн өлгөндө көк жал таяндың. Тал чокуну карасаң, жаткан экен жайкайып атаңдын көрү дүнүйө, алма бышып көң болгон, кудай сүйгөн жер болгон, кеңир ылайык жер болгон, өзөн өзөн бөйтү бар. Атаңдын көрү дүнүйө, ошол кезде тал чоку түгөнбеген жери бар, так ушундай жери бар. Тал чокуга барганда жез тумшугу келиндей ушундай жерди ким көргөн? Куландары кунанды кескелдирик сойлосо, кере кулаш жыландай жаткан жердин жери экен. Кара курту бармактай, жалбырагы жаргактай. Ошол кезден карасаң, күкүгү ташта гүлленген, бүткүлүнүн баарысы дүнүйөлөп сүйленген, 80 уруу гүлдү чөп ары бери гүлленген. Мына ошондой жер экен. Жатып уйку кандырып, тулпарларды чалдырып, аңгемени курады. Ошол кезден Албамдан жөө жомокту сурады: «Канаң, Албам, чын айтчы», — деп. Ошондой деген соң, мына ошондоң адакең тетиги булаңгыр болуп буруштанган, Манас булуңгур болуп буруштанган Четпежин деген жер ошол, кырылды кытай эл ошол. Мында казып эле койгон ору бар, кайнатып койгон шору бар, бел байлаган бели бар, бекип аткан жери бар, каарының алганда каптап кетчү сели бар. Мында кара курттай эли бар. Буга топоз тоздоп кирбеген азырет алы тийбеген. Искендер изин салбаган какандан эч кимдир гана сурага албаган. Темир аркан торчом бар, тегиз канжар колчом бар. Тетиги четпежин деген жер ошол. Тиги жерде чемжелүү гана калмак эл ошол. Ал жалгыздыгы курусун жан жаратса кээ болот? Жалгыздык узай жан кылбай, жөн эле жаратпай койсо не болот? Алар билет, мен жалгыз эр жериммен айрылып, атаңдын күрүп ээ болбой, Коңурбайга ээ болбой. Ошол кезде жер талашып салышып, атаң чай алган тонун кентинди, чаңги деген четимди, бел байлаган белимди, бээжиндеги элимди Коңурбай тартып алган соң, атаңдын күнү өлбөгөн жерден калыштым, тынбай алтай салыштым. Ошондон эр белдей белесте мунун өзүн сурасаң, 6000 кытай сан кадай, ал Коңурбайдын жолдошу. Ошол кезде мен жалгыз, жашым 12 келгенде, 6 күнү сайышып, жапаны жаман салганмын. Ал экенин Коңурбай ушу турган кол менен итиңдин алты жолуна көмө сойгонмун, башын кесип аларда курмандыкка чалардан эбе деген бир болбой, шебе деген бир болбой, ыйка деген бир болбой, шийко деген бир болгон, аттантып атка мингизип, ушинтип эле шорум кайнаткан. Алар гана милек, мен жалгыз манас кылганым гана бар. Кудайга талак эле кылдым бутумду, дарман айдап такыр жок, жалгыздык курсун, мен таштап эле келдим журтумду, элдим, бейлимди. Мен өзүм таштадым гана кытай элимди. Эй, маназган талак эле кылдым бежиндим. Эми манас кебимдок тетигиң ана чапу кызыл кум манас шордонгон атам азгынган керич, тетиги калкылдап учкан кара куш зыйкырлап коюп тозмо кылдырган алекең эле кандым бериси. Тетиги көз жетпеген мунар тынбай атчан жолчоңго 6 айчылык жол керек. Аты Шаңкай гана деген жер ошол. Тетиги мунаракты чоңдайра күркүлдектин сары суулай бетин көргөзбө, адамдын жолго каршы мына манас кебимди атаңдын күнү бубый гана деген эл ошол. Андан бери турганда улукту гана манжу журт ошол. Солон швед ыргот, ошонун бекип аткан жери ошол. Баарын салып, бейпайлап бээжинден гана келген о мен ошол адам деп, ошондой деген соң, ошондо манасга улам кое албам беткебимди, нетейин деген экенсиң. 6 сапар сыр айтпай алдап жүрүп, түбүнө жетейин деген экенсиң. Чындаганның чынмага чынма чын, каалаганың какан чын, кадырманчы бак бір чын, улуң туздуң шабуулу журт, көптүн көрсөң кара курт, калкын көздөйсөң өзүң кетейин деген экенсиң. Ушул жолдош диниңнен кайтпай жүргөн экенсиң. Бекен түйүп арамдап эчен сапар сурасам, айтпай жүргөн экенсиң. Окуй албам, не дейсиң, укпайм сенин кебиңди. Ону оруттуң менин көңүлүмдү, тааптырсың өңүлдү. Кокуй албам, не дейсиң? Кечээ күнү кыз талак кыргайтынын белинде ыргалыша барганда, карачагандын кан сайкал качырып айза сайганда, чап-чирекей чаң болдук өлбөшүн чөлүндө, 40 күнчүлүк белинде. Мына ошондо сайыштык кызыл майза сулпукор кына бердиң Албамбет. 60 күндүн алышка сакал менен салышып, чыдап бердиң, Албамбет. Ичетинен суп көйнөк. Билди го деп жүргөнмүн ошол кезде, бежиндин билди го деп жүргөнмүн. Аңгемени курадым, буттап алтын зер тартып, бууданым алдыңа бир нечесе кыз тартып. Муну ошондо сурадым, мында бежин билсем оңбоюн, эгерден эки болбоюн. Уйгу деген кытайдын шуйгусунун бер жагы Ныябада туудум деп, ара жол менен келдим деп, ал экенин Коңурбай тең боло албай келдим деп, минтип атып сайрадың. Момундай кеп кылып, чубук кыркып шерт кылдың, убаданы бек кылдың. Атаңдын дүйнөгүн кечеген көйнөктүн тазасы, ургачынын ныктусу, узун чачтын мыктусу, кызыл кейнек, бото көз, кыйгачтаган арка төш. Атаңдын көрүй дүйнөгүн кыздан кызык береки, агын айдын ары кече күнү экеңизди кыйганда эченги эки катагандын кан кошой эсекерин жамгырчык элемандын өтүштүк элендин баарын жыйганда, кеңеш кылып турганда, аңгемени курадым. Кантип билесиңби деп канча сапар сурадым, мында бирөө айтпай койдуң. Бейжин чарга чарга сөз айтып нетейин деген экенсиң, эселектин түбүнө жетейин деген экенсиң. Эптеп жүрүп какангаң айтпай коюп, сырыңды батыр кетейин деген экенсиң. Кыстап турсам сайрадың, теги абадан бек кылып, не деп куран кармадың. Эми келсем карасаң, уйку деген шаар деп, уйку деген шаар деп, кичигеп болжол жок сайрадың деп, ошондой деген соң, бүгүн батыр Манас экенсиң. Анда Алмамбет муну айтат: батыр Манас экенсиң, казмак эле болдуң орумду, батыр кайнатпак эле болдуң шорумду. Манас, сен зордугуңа кудай бар, оолутмак эле болдуң көнүмдү, чыгармак эле болдуң өнүмдү, түнөтмек эле болдуң конокту, түйшүгү жок тарыныл. Зордугуңа кудай бар. Манас, сен айттырмак эле болдуң жомокту, батыр чалдырдың эле бежиң калаана, батыр бүгүн бузмак эле болдуң сананың, сактатмак эле болдуң талаана. Мана зордугуңа кудай бар, түнөтмөк болдуң конокту, сойдурмак болдуң казапты, бүгүн башыма салмак эле болдуң азапты, ырдатмак эле болдуң ырымды. Ара жерде тарынып, Манас Айкөл, Манас Кабылан, зордугуңа кудай бар, бүгүн сурамак эле болдуң чынымды, гүлдөтмөк эле болдуң мемемди, эсиме салмак болдуң эбеш аркан жылдыз баш кара жол эмизген менин ак байбиче энемде. Бүгүн тозмок болдуң жорумду, батыр көкмак эле болдуң сомунду, башыма гана салдың домокту, балакет кишиң экенсиң. Бүгүн мааниси жок тарынып, батыр айттырмак эле болдуң жомокту. Мен каканды гана билдим, көп жүрдүм. Манас, жалаяр келбес бежине, сиздин чаркыңыз гана келбейт деп жүрдүм. Каканды билдим, көп жүрдүм, искенде жетпес бежиңге, сиздин ишиңиз гана келбейт деп жүрдүм. Манас деп айдап жүрүп каканга аңгеме салып кырат деп, бул үчүн гана бежин дебедим. Аяганым калың, журтка айтпаганым дагы чын, арстаным гана Манас бар, айтпай гана жүргөн бар. Каникей бакай баш болуп кардан тосуп алганда, дал өзүңө барганда, шайколдогон шерелей өзүң ала көдөн эле айтып койсоң, какаңдын ай мүшкүлдүү баланы жаман салбасын, бары журттун барына калбасын деп бакай ыйлап турганда, Каникей бакай экөөнү кармап берип, ант кылып, ошол жерден кайтпаганым дагы чын, алты сапар убада кылып коюп, аларга айтпаганым дагы. Эми Манас, чалдырчы болсоң жолуна, байлачы гана болсоң колуна, ырбатмак эле болдуң жарана, кол ырымы жок тарынып, баштатмак эле болдуң бадан. Толготуп эле кел ошо турган четпей, менин кир көйнөгүм жууган жер. Киндигим эле кесип бууган жер, көйлөгүмдү жайган жер, киндик каным тамган жер. Ойно бала кезимде этегимди бууган жер. Чыбык минип бирекин өз такымга камчырып, шорду жан балалыктын мезети көпөлөк тугуган жер. Өлүп эле өсүп келген жер. Туулуп эле дүнүйөнү көргөн жер. Ошо куругутай биздин эл. Батыс сурамак болдуң жашымды, бүгүн оорутмак эле болдуң багашымды, чыгармак эле болдуң өнүмдү, ырымы жок тарынып. Батыр, бүгүн оорутмак эле болдуң көңүлдү. Четимен суп көйнөк кийбей кандай? Кузум менен бир алтын чачып келди дейсиңби? Куру бекер чырдашпай кайткан шаарына, өлүш кылып чыр кылбай, аябаган сыр кылбай, мени качып эле келди дейсиңби? Тургандыктын кезенин кезип келди дейсиңби? Тура албастан Коңурбайдын заарынан саа баш калкалап, Манас безип эле келди дейсиңби? Эми Манас угуп тур, менин атам Азызган, атам Жарымкан экен. Атакемди сурасаң, үч беш жан экен. Уулусу Караган, андан кийин Эсенхан, андан кийин Алоке, эң кенжеси мен атам. Атам Шорду мен атам, эң кенжесиң алыптыр. Алты тең турбай, атам туяк көрбөй калыптыр. Бир баланын айынан акылынан таныптыр. Бүткүл жандын барысын кайнатып шорго салыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, мен атам өлө турган кезинче бала көрбөй калыптыр. Алокөдөн Коңурбай бегинди сорду деп, Эсенкандан бери көз. Атаңдын көрү дүнүйө, жанакы карыгандан кыр каканга болду деп, менден тууган бала жок, кандай шумдук болду деп, дүнүйөнү чачайын, бүгүрүкчү курган жан, кайран жанды кесейин, бу дүйнөдөн бесейин дегениме көнсүн деп, котоктой уутуган, аябаган уутуган. Атам агалыкка санаса, каканганда берилган, чымачынын чыңганы, катын алып берсин деп, калкага бар салыптыр. Ошол кезде журтуна калайман түшүп калыптыр. Муну укканда Караган акылынан таныптыр. Эң кенжебиз Азызган алты катын алды деп, ата кешиги жок бул акмак туяк көрбөй калды деп, ушул үрдөн бал үчүн жанын кызыл чокко салды деп, эченинин барына ошол кезде бир эки 40 эшиктүү какандын 40 эшигин ачыптыр. 40ынын оозуна 40 жылуу жетчү гүл азык менен азык аш ошондо зарып кылып чачыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө, алты гүлдүү ат менен, алакандай кат менен чартырапты, какандын барынага бар салыптыр. Канга барын укканда калк эсинен талыптыр. Кандайманты баштаптыр, менин энемди тандап аларда бүткүл белин чымачин ошондо бул эле кете таштаптыр. Эми Манас угуп тур, ошол кезде карыган 17ден өйдөкү кыздарды үйгө койбо деп, 33төн ылдыйкы аялды үйгө койбостон, кембайлап айдап келгин деп, кокусунан береки ошол жерде сыргылса, гүлжырылдап чыргылса, аябаган баткын деп, тамгатакка баткын деп, чын эсебин тапкын деп, чыркыратып кылычтап көчөгө башын чапкын деп, көлмегинин каккын деп, канжарды ушундай эки кылар жок. Атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондой берип, ат коюнчу жөгүлүк темир алкан торчонун, тегиз канжар колчонун, айдекерден ыктусун, жөгүлүктөн мыктысун, кабарды берген жан көңүл кулбай бетин салбай кал, одойо шодойо балбандардын барысын жору куйрук жоолун алып, кайчы кулак каманын алып, кармаша чыкчу бир эки каруулунун барысын тушусуна жиберип, кыз жыйнатып алыптыр, бүлүктү салыптыр. Менин энемди тандап алар да, Манаска кандын калкы жыйылган. 41 күнү кыз катын чуба бешиктен аберге деген дартип, бүткүл бежиндин эле калкы кырылган. Кырылганын кыйынча көрбөй жаңгыз тыйынча, кан буйругу ушундай, эки кылар албарбы, ого өтө чубаткан. Ошол кезде береки. Көлөктүн бутун баары жооруптур, көлөктүн баары жооруптур, элдин буту ооруптур, кыздын көзү жайнаптыр, атаңдын адилеттен чың кеткен акмакандын өзү деп журт чогулуп каргаптыр. Кудай бетин көргөзбө, ошо 41 күндү болгондо, ошо кезде береки ажайыптан окуган ат коюнчу жөөгүлүк Нуйку деген бир сынчы ошондо кармаган экен энемди. Атаңдын көрү дүнүйө ушул 17де кыз экен, энекем ургачынын музу экен. 17ге келген кез төмөнкү сөрөндүк кандын кызы экен. Ушул катын эр тубат, кол токмоктой шер тубат, күйгөн кызыл чок тубат, каканчын жок тубат. Атаңдын көрү дүнүйө ушул кезде момундай туучу болсо салы бар, 18 000 ааламга жеке жетер алы бар, кең көкүрөк жайык төш, келберсиген арсылан, муну ушундай уул тубат, муну ушундай уул тубаса, атаңдын көрү дүнүйө тамга такабаңыз, эзелки жинди кагыңыз, дарыңызга чын тартып, анан кийин биздин өлүм жакка жабыңыз деп, ошентип берээки 3 жыл сүлүк бериңиз ушунун тууган баласын, андан кийин көрүңүз. Бүткүл кызды жыйнасак, кыз катындар оңбойт деп, кылымдагы ургачы бүткүл жыйнап жиберсек, мындай адам болбойт деп, ошол кезден ылама ылама деген болду. Төөдөй болгон чоң ача байлап алышып, ошол кезде береки билгичтерин жыйыптыр, калмагынча калдырап, кытайынча балдырап. Менин энем Алтынай шордуң энемди атама зордук тапканан экен кыйыптыр. Муну ошондой мен энем атаңдын көрү дүнүйө айбек сөрүп, күн өтүп, 6-айга жеткенде энеме талгаак кезек болуптур. Муну ошондон энекем шерге талгак болуптур, өйдө төмөн желигип, байлатма жиндидей байкуш энем ээлигип, азапты жаман тартыптыр. Шер баласын бир мерген, Нойху деген бир мерген төмөнкү эл көрбөстөн атыптыр. Жүрөгүн келип бергенде энекем талгагын басыптыр. 9 ай 9 күн болуп, толго жакын болуптур. Муну ошондо мен энем толготуп турган кезинде айлансаң болот алдага, атаңдын көрү дүнүйө муну ошондо алакең ошо курсактан түшкөн кубалбаң. Так, ошондо мен өзүм бетинге салган чуулган Албамбет мына минтип туулган. Түшүптүрмүн бакырып, атаңдын көрү бакырыгын баш жарып, кыйкырыгын таш жарып. Ошондо колум эки колдо каным бар, бир колумда заарым бар. Ошол кезде ачыпмын бийигинди көздөй чачканда, бу бээжиндин өрттөп кетет деп, уштурганга кандын бир түбүнө жетет деп, эгерде бизге эл болбой, душман болуп кетет деп, ушун чоңойсо бала оң кылбайт, баарыбызды соо кылбайт деп, ошондо бээжиндеги карыган канына гана бериптир. Маназ толготуп энем тууганда, кудай албам кылганда, киндигим чечип ууптур да, киндигим каным жууптур. Бөлөгүн айтып нетейин, муну ошондо эки бээжинде караган, кудай бетин көргөзбө, ошол кезде момундай ырымы бар, ырастуу. Ошол кезде момунда билгичтүүсү момундай ажайыптан окуган дарчысы бар, элчи бар, ошол кезде ченчи бар, ат коюнчу жүйгүлүк мактоолардын баары бар, көзүң ачык даанышман, ошол кезде сынчы бар, адамга карап турчу бар, сынчысына сынатып, ырчысына ырдатып, кылдаткерге кындатып, кыйындарга сындатып, бээжинге токтоп береби деп, ошондо кысталак бейпайга салып алыптыр. Атамдан сурап энемди кошултуп айдап барыптыр. Байкуш энем Алтынай балакетке калыптыр. Ошентип жүргөн энеме акыры бир күнү өлөмүн. Ошентип жүргөн энеме Манас мен эмне гана кылып беремин, туурага салган там энем эске түшкөндө Манас тутамга гана келбейт биздин желдештер жетимиш жиндемеде камынган капкасынын оозунда адамдын мурду кулагын. Камыр кылып, тумар кылып тагынган, жерде терде жетимиш. Мына ошондо энекем, энекеме жабылган, жабылып атып, энемдин колунан баласын тартып алыптыр. Ошол кезде Зуудук, Зуу деген кудук бар. Ошол кезде карасаң, чуңкурлугу 1000 кесче, арып барып салыптыр. Ошол кезде бир эки адам эстен талчу экен, ичинен 60 баштын аждар. Бир жак башын көтөрсө, жамгыр чок чыгат, бир жак башын көтөрсө, жалаң күйгөн от чыгат, бир жак башын көтөрсө, так ошондой бир эки жаңгырдай жаа ок чыгат. Мына ошондо билсең, бир башандардан жан чыгат. Арып барып салганда, айлансам болот алдыга, үйдөй булут бир келип, пайда болуп чачыптыр. Үңкүргө 40 кез муз кылып, табаяк жаткан ажыдар да кузугунун түбүн көздөй басыптыр. Муну менен ал эпкең өлбөй аман калыптыр, биздин бала болду деп кытайлар бодоюна салыптыр, мойнума бодой уяк тагыптыр, ал эле тупканынын баары багыптыр. Жашым 69 жашка келгенде бүткүл Бежин шаарынан айып салып берди, кулай бетин көргөзбө, кан буйругу келди деп. Барса келбес чоң окуу, адам кыргын болуучуң аябаган зор окуу. Ошого 6000 бала жиберди. 6000 бала бир барып, 6000 бала бир окуп, кийинки жылы келгенде 6000ы кырылып, алты гана бала бир келди. Соңку жылы болгондо мына 7000 бала бир барып, 7000и кырылып, жети бала бир калып, 10 000 бала бир барып, 10 000 бала кырылып, ошондон эле бала бир калдык.